Эмненин негизинде өзүнүн креслосун сактап калышынын негизинде деп мен ошондой түшүнөм. Эмнеге дегенде ошо өзүнүн элин террорист деп атап атат да бүгүнкү күндөчү. Биз бул Казакстанда дагы баягы өзүлөрүнүн ички конфликтине негизи кийлигишпей деле койсок болмок. Бирок баягы ОДКБга обращение кылды Жомарт Токаев. Ал эмненин негизинде өзүнүн креслосун сактап калышынын негизинде деп мен ошондой түшүнөм. Эмнеге дегенде ошо өзүнүн элин террорист деп атап атат да бүгүнкү күндөчү. Биз наоборот жардан эртең Жомарт Токаев кетип калса, бийлик кулап кала турган болсо, биз наоборот террористтерге жардам берген болуп калбайбызбы? Чалек Султанович, мен сизден дагы бир жолу суранамын, что башка ушундай маселелер каралып атканда башка мамлекеттин абройуна шек келтирбей эле айтсак, биринчиден. Себеби бая башында ушуну мен предупреждетип айттым эле. Давайте по сути эме кылайлы, аларга алар өздөрүнүн иши, өздөрүнүн ички иши. Ким террорист, ким террорист эмес, кантип аларды аныкташат, кантип жазалашат, алар өздөрүн жасайт аны. Жана Камчыбек Кыдыршаевич айтып кеткен келишим боюнча в случае совершения агрессии деп турат да, вооруженного нападения, угрожающего безопасности, стабильности, территориальной целостности государства деп атат да. Тышкы иштер министрлиги түшүндүрүп берилечи, кайсы жерде вооруженное нападение болду, кайсы башка мамлекеттен кол салуу болду? Сиздерде маалымат барбы же бул бир кошуна президенттин айтымы боюнча? Вооруженное нападение это не является, что обязательно кто-то извне нападал. Изнутри страны также может быть вооруженное нападение на устойчивость государства. Я бы вообще безусловно согласился, если бы извне было бы нападение. Просто ситуация такая, да, сразу всплывает. Представляете, если бы в октябре 2020 года Сооронбай Жээнбеков попросил бы ОДКБ вмешаться в наш политический процесс. Там всех бы своих противников назвал бы террористами. И вот такой же риск мог же быть тоже, к сожалению. Конечно, все это зависит от политической ситуации. Да. Бияқта Дастан Далабаевич же айткандай провокациялар бар болсо, аскерлерибизде кандай мандат болот? Алар жарандарга карата ок атабы? Жарандарга каршы ок ат деп эч кандай андай маселе жок, но бирок ошол эле мезгилде ар как бы өзүнүн как бы мындай меры безопасности будет принимать. Меры безопасности будет принимать, это естественно. Ошону там жана айтып атпаймынбы. Эч ким эч кимге каким-то образом гарантировать невозможно здесь. Эта ситуация такая неординарная, и впервые мы принимаем такие решения. Бизде ушундай үч жолку революция дейбизби, төңкөрүш дейбизби, толкундоо дейбизби үч жолу болду. Ошол үч жолку болгон президенттер ошол мезгилдеги ушундай кайрылышканбы ОДКБга? Кайрылышкан эмес, 2010 жылы гана Оштогу болгон кок алаңда убактылуу өкмөт кайрылган деген бир маалымат бар. Ачык айтканда ал маалымат эле такталган жок. Ал эми 2005-2020 жылкы баягы элибиздин каалоосу менен болгон маселелерде эч ким эчке кайрылган эмес. Биз өзүбүз эле кыргыздар, кыргыз коомчулугу өзүбүз эле жакшынакай кылып бир күн ашып кетсе эки күн ичинде маселелерди баарын чечип алганбыз. Агрессия. Со стороны кого агрессия была? Вам вопрос задавали, вы не ответили. На любой из государств-участников осуществляется право коллективной обороны. Обороны от кого? От собственного народа? Урматтуу депутаттар, мен сиздерди дагы бир жолу чакырып кетемин. Бул жерде саясат кыла турган, өзүңдү пиарлай турган же шайлоого бара турган, даярдана турган убакыт эмес. Мамлекеттик деңгээлде мамлекетибиздин башчысы кабыл алган чечим. Мамлекетибиздин башчысы Садыр Нуркожоев чечимди кабыл алды. Тигил башка мамлекеттердин башчылары менен чогуу түнкү саат 2:00 чечим кабыл алынды. Так, анан кийин эгерде добуш бере албасаң башка болсо пиарланбай канды башканын оозуна алып сүйлөнбөстөн жакшынакай кылып туруп унчукпай олтуруп бергиле.